Саламатсыздарбы, урматтуу жаамат! Мынакей, Кызыл Туу айыл аймагында, Көк Булак комплексинде биздин Нышанбаева Калбу эжебизге доктор Мухаммад Умар шейх аркылуу салынып берилген үйүбүз аягына чыкты. Кудай буюрса, жакынкы күндөрү ачылышын кылабыз деп атабыз. Үйдүн ичи менен тааныштырайын. Толук каражат ошол доктор Мухаммад Умардын өзүнүн каражатынан салынды. Мынакей, ичинин жасалгасы, баардык комнаталар, мына отопление, электричество. Мынакей, Калбы эжебиз өзү. Калбы эже, үй кут болсун! Рахмат. Айтканыңыз келсин. Мынакей, отопление сы. Так. Мынакей, кийинки Залына. Бул Залыңызда ушунча экен. зал. Бул ал эме. Чистка. Бул дагы комната, мынакей. Залын эки айнек коет экен да, залын чоң. Ушу чоң. Мына зал окшойт анда. Муну да, иә. Бул Кайсы зал? туалет, ванна, Аристон. Суу насос. Мынакей, эшигин алды. Чистка коюп, муну экөөнү кагаз алып.